Aksiyanın teması Kırgızistan kayra kuru yıllarında 1985-1991 yıllar. Esirdin an içinden Kırgızistan'dın koğumduk sayesi turmuşunda 80-ci yıllardın ortasında manülü okyalar bol ötkün. Açığın айтқанда КПСС Совет өкмөтү канчалык жашырса дагы кризис өлкөнүн саясий чөйрөсүн, экономикалык жана идеология чөйрөсүн каптаган. Муну менен катар Советтер Союзунун эл аралык саясаты дагы кризиске учурап, Советтер Союзунун эл аралык авторитети төмөндөй баштаган. 1982 жылы Советтер Союзун анын коммунисттик партиясын 64-cü жылдан бери жетектеп келген Леонид Ильич Брежнев дүйнөдөн кайткан. Анын ордуна КПСС ВКнын генералдык секретарлыгына Юрий Андропов шайланган. Андропов кризистик абалды оңдоого бир топ аракеттерди жасаган. Биринчи кезекте Андропов бийлик жүргүзгөн мезгилде ушул Советтер Союзу боюнча анын ичинен Кыргызстанда эмгек тартибин чыңдоого, эмгекчилердин эмгекке болгон жоопкерчилигин көтөрүүгө бардык тартипти чыңдоого өзгөчө көңүл бурулган. Бирок Юрий Андропов дагы өзүнүн ден соолугуна байланыштуу өзүнүн алдындагы ошо социалисттик тартипти бекемдөө жөнүндөгү өзүнүн иш пландарын аягына чыккан эмес. Анын ордуна 1984 жылы ошол КПСС борбордук комитетинде көп жыл эмгектенген КПСС борбордук комитетинин секретарларынын бири Черненко Константин бийликке келген. Бирок ал карып калгандыгына байланыштуу мурдатан партиялык мурдакы системага көнүп калгандыктан эч кандай өзгөрүүлөр жүргөн эмес. Мына ушундай кырдаалда 1985 жылы 11 мартта КПСС борбордук комитетине бийликке Михаил Сергеевич Горбачев келген. Ал бийликке келгенден кийин ошол КПСС'тин политбюросунун, саясий бюросунун эң жаш мүчөлөрүнүн бири катарында Советтер Союзундагы кризистик абалды оңдоо саясий жактан, экономикалык жактан, ошол социализмди идеологиялык жактан кризистен алып чыгуу максатын көздөп Советтер Союзунда кайра куруу саясатын жарыялаган. Ал Советтер Союзундагы кризистин эң негизги себеби бул социалисттик курулушта лениндик нормалардан четтеп кеткендик деп тыянак чыгарган. Эгерде биз социализмди лениндик нормалардын негизинде кайрадан калыбына келтирсек, Советтер Союзу кризистен чыгат деген пикир болгон. Ошондуктан Горбачев жаңы бийликке келгенде Советтер Союзунда ушу антисталиндик, бардыгына Сталин күнөөлүү, Сталин лениндик социализмди лениндик план боюнча куруудан четтеп кеткен деген маанайда бардык жерде сталинизмди критикалоо башталган. Горбачев бийликке келгенден кийин баягы брежневдик саясатты колдогон жетекчилердин баарын алмаштыра баштаган. Мына ушундай алмаштырууда Кыргызстандын партиясынын борбордук комитетин 24 жылдан ашыгыраак жетектеп келген Турдакун Усубалиев кызматынан бошотулуп, анын ордуна Абсамат Масалиев Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин
sekreterliğine şaylangan. Gorbaçov birlikte gelgenden giyin, uşul respublikalardı, sayızlık respublikalardı bekemire karmaş gerek degen maksat koygun. Oşonduktan sayızlık respublikalarga birinci sekreterinden bölük ayrım yerlerde birinci sekreterlerindeki orus ulutundakilerde dayındaya baştagan. Kırgızstan'a ikinci sekreter olup Kiselyov, sekreter olup Semyonov, kadırlar bölümün teylegenge Vasilenko öngdü şu Moskva'dan gelgen. Burun Kırgızstan'da iştevegen can adamlar gelip yetekteyi baştagan. Altırgay özüngüstürge belgülü uşul almaştırunun natijasında Kazakistan'da Kompartiyasının köp yıllardan beri jetektep gelgen Dinmuhammed Qunaev kolbun menen almaştırılgan. Bul uşul birinci Kazakistan'dagı birinci jetekçini orus ulutundagı adam menen almaştıruu Kazakistan'ın elinin narazçılığın tuğdurgan. Jaştar kıştın günü narazçılık bildirip митингке чыгышкан. Бирок жаштардын бул митинги улутчулдук, антисоветтик көрүнүш катарында советтик бийлик тарабынан өтө катуу жазаланган. 1986 жылы Горбачев тездетүү деген жаңы ураанды жарыялаган. Мунун максаты Planды жакшы иштеп чыгып, 2000-чи жылга чейин Советтер Союзунун экономикасын көтөрүү, маданиятын көтөрүү, социалдык маселелерди чечүү жөнүндөгү программаны иштеп чыккан. Бирок бул программадагы объективдүү негиздери жок болгондуктан, бул программаны ишке ашыруудагы анчалык мүмкүн эмес болчу. 1987-чи жылы Горбачев тарабынан айкындуулук саясаты жарыяланган. Мына ушул айкындуулук саясаты жарыялангандан баштап Советтер Союзундагы идеологиялык багыттагы чектөөлөрдүн бардыгы тең акырындык менен жоюла баштаган. Буга чейин жашырылып келген Советтер Союзунун экономикасындагы жетишпегендиктер, саясий турмушундагы жетишпегендиктер, идеологиясындагы жетишпегендиктер, Советтер Союзунда кылмыштуулуктун өзүшү, аракештик менен масчылыктын өзүшү, улут арасындагы карама-каршылыктардын өзүшү жөнүндөгү маалыматтар ачыкка чыга баштаган. Совет доорунда репрессияга учураган советтик мамлекеттик жетекчилерди актоо, ак жеринен жазаланган жөнөкөй адамдарды актоо процесси күчөгөн. Мына ушундай кырдаалда кризистен чыгуунун бир жолу бул партиянын жетекчилик ролун төмөндөтүп ошол анын ордуна бийликтин башкы органы деп эсептелген советтерге советтердин ролун көтөрүү жөнүндө маселе каралган. Натыйжада 1989 жылы 12 декабрда СССРдин конституциясына өзгөртүүлөр жана толуктуулор киргизүү жөнүндө чечим кабыл алынган. Ошол конституцияга киргизилген өзгөртүү боюнча СССРдагы эң жогорку бийлик бул СССР эл депутаттарынын съезди деген жаңы өзгөртүү киргизилген. Ошону менен катар эле ошол советтерге шайлоодо мурдагыдай тизме боюнча шайланбастан ошону альтернативдик негизде жер-жерлерде жогорку органдарга, советтин жогорку органдарына жана жергиликтүү органдарына альтернативдик негизде шайлоолорду өткөрүү жөнүндө чечим кабыл алынган. 1990 жылы февраль айында Кыргыз СССРында жогорку советке жана жергиликтүү советтерге шайлоолор болуп өткөн. Көпчүлүк жерлерде Кыргызстандын Советтер Союзунун тарыхында биринчи жолу депутаттар альтернативдик негизде шайланган. Шайланган депутаттардын ичинен мурдагыдай
atayın tizme boyunca girmegendikten özünün fikri var, özünün jöndömdüülüğü var, mıyzam çıkaruu işine aktivdü katışa turgan deputattar da girgen. Bir top komünistler kandidatorası koyulganı menen al sovetterge şaylanbay kalgan. Jaңы шайланган жогорку советке партиянын таасири бир топ начарлаган. Мына ушуну түшүнгөн КПСС борбордук комитети өзлөрү эле алдын ала 1990 жылы февраль айында СССРдин конституциясынан 6-чы статьяны КПСС Советтер Союзунун саясий системасынын ядросу деген 6-чы статьяны алып таштоо жөнүндө сунуш менен чыккан. 1990 жылы март айында СССРдин эл депутаттарынын 3-чү съезди конституциядагы партиянын ролун бекемдеген, диктатурасын бекемдеген 6-чы статьяны алып салган. 1990 жылы апрелде Кыргыз СССР Жогорку Советинин биринчи сессиясында Абсамат Масалиев, Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин биринчи секретары, Кыргыз СССР Жогорку Советинин төрагалыгына шайланган. Ошентип, Советтер Союзундагы өзгөрүүлөргө ылайык Кыргызстандагы жанагы Жогорку Советке жана жергиликтүү советтерге жүргүзүлгөн шайлоолорго ылайык, конституцияга киргизилген өзгөртүүлөргө ылайык Абсамат Масалиев Кыргыз Республикасынын мамлекет башчысы болуп калган. Кайра куруу жылдарында Кыргызстандын экономикасы, өнөр жайы, айыл чарбасы өзгөрүүлөргө дуушар болгон. 80-чи жылдардын ортосунда башталган кризис өнөр жайындагы айыл чарбасындагы учагына алган. Кризистен чыгуу үчүн Союзда, анын ичинде Кыргызстанда ушул ишканалардын өз алдынчалыгын камсыз кылуу, чарбалык эсепке өтүү, өзүн өзү каржылоо тартибине өтүү башталган. Өзүн өзү каржылоо, өзүн өзү башкаруу тартиби киргизилгенден баштап, ишканалар өзүнүн жетекчилерин өздөрү шайлап дайындай башташкан. Мына ошого байланыштуу ишканалардын ортосунда дагы байланыштар үзгүлтүккө учурай баштаган. Өзгөргө белгилүү совет мамлекети бийлик жүргүзүп турган мезгилде Советтер Союзунун бирдиктүү экономикалык системасы түзүлгөн. Кыргызстандагы заводтор башка республикадагы завод фабрикалар менен тыгыз байланышта иштеген. Кыргызстанда бир машинанын айрым бир тетиктери Кыргызстанда жазыла турган болсо, айрым тетиктери Белоруссияда же Украинада жазылган. А совет мезгили иштеп турган мезгил, совет мезгили күчүндө турган мезгилде ошол байланыштар баардыгы жөнгө салынган. Ал эми бооруки республикалардын ар биринин өз алдынчалыкка умтулуусунун натыйжасында жана ишканаларда жанагы өзүн өзү каржылоо, өзүн өзү башкаруу тартиби киргизилгенден кийин ошол мамилелердин баары үзгүлтүккө учурап, ошол акчанын ордуна бартердик алмашуу деген киргизилген. Натыйжада социалисттик экономиканы, социалисттик менчикти бүлүндүрүү иши ушул кайра куруу жылдарында башталган. КПСС-тин акыркы съезди, 28-чи съезди 1990 жылы болуп өткөн октябрь айында. Ошол съезде Советтер Союзунда экономикалык чөйрөдө рынок экономикасына өтүү жөнүндө чечим кабыл алынган. Рынок мамилелерин киргизүүнүн аракетинин натыйжасында
союздук республикалардын ичинде. Союздук республикалар эмес, ушул бир республикадагы ишканалардын ичинде, колхоз менен совхоздордун ичинде биримдик жоюлган. Башаламандык башталган. 1990-жылдан баштап, Кыргызстанда бүткүл союз сыяктуу эле менчиктештирүү саясаты жүргөн. Менчикти мамлекеттен ажыратуу. Мына ушундай түшүнүк чындыгында эле ошондой болгон. Совет мамлекети менчиктин бардык түрлөрүн өзүнүн колуна алып алган. Менчиктин бөлөк түрлөрүнө жол берилген эмес. Социалисттик менчик, элдик менчик. Формалдуу түрдө колхоздор өзү менчик ээси деп эсептелгени менен чындыгында колхоздордун менчиги деле ушул мамлекеттин менчигине айланып калган. Ошондуктан ушул менчиктин бир түрдүүлүгү бардык өндүрүш каражаттарынын мамлекетке өтүшү акыры жоопкерчиликти жоготкон. Мына ушул акыры ушул советтик экономиканын кыйрашына алып келген. Ушундай эле көрүнүш айыл чарбасына дагы мүнөздүү болгон. Айыл чарбасында дагы кайра куруу жылдарында жер реформасын жүргүзүүгө, жерди менчиктештирүүгө, арендаларды түзүүгө, үй бүлөлүк подрядтарды түзүүгө аракеттер башталган. 1988 жылы Советтер Союзунда кооперация жөнүндө закон, мыйзам кабыл алынган. Ушуга ылайык айыл чарбасын колхоздор менен айыл чарбасында колхоз совхоздор менен катар ыктыярдуу түрдө кооперативтерге бириктирүү жөнүндө чечим кабыл алынган. Натыйжада колхоздорду таратуу кооперативтерге, дыйкан чарбаларына, фермер чарбаларына бириктирүү иши жүргүзүлгөн. Ошентип Кыргызстандын айыл чарбасында топтолгон материалдык байлык миңдеген миллиондогон баш мал жеке менчикке баш аламан бөлүштүрүлө баштаган. Ошентип социализм доорунда чогултулган өндүрүш каражаттарынын бардыгы тең баш аламан менчиктештирүүнүн натыйжасында кыйроого учураган. 1990-жылдын аягында колхоздор менен совхоздордун бир тобу жоюлуп, Кыргызстанда 5000 жакын фермердик жана дыйкан чарбалары түзүлгөн. Бирок бул фермердик жана дыйкан чарбаларынын бардыгы тең экономикалык жактан өтө начар, малдын саны аз, жерди иштетүүгө техникасы жок, ошондуктан айыл чарбасы кризиске биротоло малынган. Жыйынтыктап айтканда Михаил Сергеевич Горбачевтун кайра куруу саясаты СССРды кризистен алып чыкмак турсун, саясий турмушунда туруксуздукту, экономикасында бытырандылыкты, социалдык турмушунда жакырчылыкты, идеологиясында марксисттик лениндик идеологиянын, социалисттик идеологиянын жоюлушуна алып келген. СССРды бекемдемек турмай, кайра куруу саясаты СССРды таркатууга алып келген. Биз карап аткан мезгилде 1964 жана 1991 жылдары Кыргызстандын маданияты мурда болуп көрбөгөндөй деңгээлде жогорулаган. Маданияттын негизи болгон жаштарга билим берүүгө, жогорку билимдүү адистерди даярдоого өзгөчө көңүл бурулган. Советтер Союзундагы жүргүзүлгөн саясаттын натыйжасында Кыргызстанда дагы 8-5 жылдыктын жылдарында, тагыраак айтканда 1966-70 жылдары билим берүү тармагында жалпыга милдеттүү орто билим берүү саясаты башталган. Бул саясаттын жүрүшүндө
Kırgızistan'da köptögön mektептердин материалдык техникалык базасы чыңдалган. Анда окуган окуучуларга билим берүү үчүн талапка ылайык окуу куралдары, окуу китептери чыгарылып, мектептер камсыз болгон. Жалпыга билим берүү орто билим берүү саясаты 9-5 жылдыктын жылдарында өзгөчө, тагыраак айтканда 1971-75 жылдары Советтер Союзунда, анын ичинде Кыргызстанда жүзөгө ашырылган. Бул совет системасынын Советтер Союзунун билим берүү тармагындагы эң чоң жетишкендик болгон. Эч бир окуудан сырткары калган балдар болгон эмес. Кыргызстанда жогорку окуу жайларында адистерди даярдоого атайын билими бар кесиптик орто окуу жайларында адистерди даярдоого өзгөчө көңүл бурулган. Кыргызстанда ошол мезгилде 10 жогорку окуу жайы иштеп, анда 94 миң студент сапаттуу билим алууга аракет кылышкан. Ошондой эле атайын кесиптик билим берүү тармагында 48 атайын билим берүүчү окуу жайлары иштеп, анда 110 миңден ашык студенттер билим алышкан. Илим изилдөө иштери дагы Кыргызстанда ийгиликтерге жетишип, эл чарбасын өнүктүрүүдө салым кошо баштаган. Ошондуктан Кыргызстандын Илимдер Академиясы 1975 жылы илим изилдөө иштериндеги жетишкендиги үчүн эл достугу ордени менен сыйланган. Ушул мезгилде Кыргызстандын адабияты жана искусствосу жаңы бийиктикке көтөрүлгөн. Өзгөчө Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы ушул мезгилде өзүнүн апогеине жеткен деп айтсак болот. Айтматовдун чыгармалары 50'den ашып дүйнөнүн тилдерине которулуп 8 миллион нускада чыккан. Бул ошол мезгилдеги советтик жазуучулардын ичинен эң көп окулган, эң көп басмадан чыккан эмгектери басмадан чыккан жазуучу болгон. 1968 жылы Чыңгыз Айтматов «Жаныбарым Гүлсары» аттуу повести үчүн Советтер Союзунун мамлекеттик сыйлыгына татыктуу болгон. Көп узабай 1983 жылы өзүнүн «Кылым карыткан бир күн» аттуу роман үчүн дагы ушул эстердин мамлекеттик сыйлыгына татыктуу болгон. 1978 жылы Чыңгыз Айтматов советтик адабиятка сиңирген эмгеги үчүн социалисттик эмгектин баатыры деген жогорку наамга татыктуу болгон. Ошол эле мезгилде аялдардын ичинен чыккан акындар Майрамкан Абылкасымова, Мариям Буларкиева, булардын жазган чыгармаларындагы эл сүйүп окушуп алардын чыгармаларына көптөгөн музыкалар, овондор жазылган. Ошол мезгилде эл арасында өскөн Даникеевдин Байдылда Сарногоевдин, Мар Байжиевдин театр тармагында Токтоболот Абдумомуновдун чыгармаларын эл сүйүп окуп, элдин жүрөгүнө жакын болгон. Ошол мезгилде Кыргызстанда кино искусствосу өзгөчө катуу өнүккөн деп сыймыктануу менен айтсак болот. Кино режиссерлор Убукеев, Төлөмүш Океев, Болот Шамшиев, Геннадий Базаров, Дооронбек Садырбаевтер калктын мүдөөсүн канааттандырган эң мыкты кино тасмаларды жаратып, алар жараткан кино тасмалар эл аралык сыйлыктарда жогорку байгелерге жетип турган. Артисттердин ичинен ошол мезгилде кыргыз искусствосун көтөрүүгө Советбек Жумадылов, Муратбек Рыскулов, Бакен Кыдыкеева, Сүймөнкул Чокморов,
Tatlıgül Tursunbayeva, Bolot Beyşenaliyev, Sabira Gümüşaliyeva, Dargül Güyükova öngdü mıktı artistler Kırgızstan'dın kino iskustuosunun önümüşünü, drama iskustuosunun önümüşünü özgöçü çoğun salım koşkon. Kırgızstan'da skulptura önörü de jandana baştagan, natijada skulpturalık estelikler yazala baştagan. Skulpturlardın başında belgülü skulptur Тургунбай Садыков турган. Ошентип, жаңы доордо совет мезгили, совет бийлигинин соңку мезгилинде өнүккөн социализм жана кайра куруу жылдарында Кыргызстандын маданияты, өзгөчө анын негизги көрсөткүчтөрү болгон билим берүү, искусство, искусствонун тармактары жаңы бийиктерге көтөрүлгөн. Бирок кийинки совет бийлигинин соңку жылдарында ушу партиянын көзөмөлү астында ушу искусствонун өнүгүшүнө, адабияттын өнүгүшүнө партиялык идеология кедергисин тийгизген. Мына ушунун натыйжасында искусствобуздагы, искусствонун тармактары дагы, адабият дагы негизинен бир жактуу өнүккөн. Ошого карабастан биздин таланттуу адамдарыбыз Кыргыз элин, кыргыз искусствосун, адабиятын дүйнө элдерине тараткан.